Бишкек дүйнөдөгү абасы таза шаарлардын катарына кирди. IQ Air сайтында 12 январь саат 9:00 карата алынган маалымат боюнча Борбор калаадагы абанын сапаты 45 пунктуга барабар болгон. Бул аба жакшы дегенди түшүндүрөт. Ал эми антирейтингде 1-чи орунду Калькутта, 2-чини Карачи, 3-чүнү Ухань, 4-чү орунду Дакка, ал эми 5-чи сапты Дели ээлеген.